Ассалому алейкум, урматтуу Кыргызбай Ютуб каналынын катталуучулары, урматтуу Москва жергесинде эмгектенип жаткан менин мекендештерим! Саламатсыздарбы? Кармаган орозоңуздар кабыл болсун! Мен сиздерге ушул 6-7 ай алдын шоссе Энтузиастов, Авиамоторная метролордун ортосундан ушундай баня тартып көргөзгөнбүз. Аябай көп мекендештер келип эс алып кетипсиздер. Жолдош жолдоштор менен семейныйлардан келип эс алып кетсеңиздер болот. Азыр дагы толук маалыматты алып берелик. Бүгүн дагы жарнама тартканы келип калдык. Бир туугандар, парковкалар аябай кандай экенин, бул жерлерге машиналар коюп, бул жер менен кире бересиздер. Өзүңүздөр кирип, каалагандай отунду жагып, жыргап эс алып келсеңиздер болот. Мынакей, жүрүңүздөр, ичкериден толук маалымат берелик. Бул жер күтүү залы, бул ага сиздерди күтүп алат. Ассалому алейкум, таксыр. Ассаламу алейкум. Иштериңиз жакшыбы? Кудайга шүгүр, өзүңүздөр? Бизди көптөгөн мекендештер көрүп атат. Мурдакы жарнамадан көп эле мекендештер келдиби? Кандай болду негизи? Жакшы, кудайга Жакшы шүгүр, болду. болуп атат, келип атышат. Азыр кандай болуп атат услугаларыңыз боюнча, айта кетсеңиз. Услугаларыбыз ошо, биз круглосуточно иштейбиз. Кечки саат 5ке чейин 1000 сом, 5тен кийин 1500 сомдон. Биздин акча сегиз адамга чейин кире беришет. Если 8 сегизден көп болуп кетсе, доплата болот, сүйлөшөбүз дагы, бул жагын кандай кылабыз. Аш-паш заказ берсе, алып келип бересиздерби? Тамак аш келет, заказ кылабыз, алып келип беришет чайкана. Жүрүңүздөр, бул жерде суусундуктар бар экен, караңыздар, өзүбүздүн ата мекендик суусундуктар. Бул жактан баняга кирип кетебиз. Бул жер раздевалка, мындай айтканда, чакан раздевалка, кийинип чечинүүчү жер, күзгүлөр бар экен могул жагында. Бул жакта бильярдный столу бар экен, дивандар менен ушундай тамак жегенге столдор коюп коесуздар, а? Баары бар. Телевизорлору бар мынакей. Той көргөнчө, кино пино көрүп, жыргап, кенен эс алып кетесиздер. Бильярдный стол дагы кичинекей. Мына, мисалы, мен бильярдты жакшы ойной бербеймин ачыгында, аябай бизге жаккан да, дос балдар менен жыргап эс алып кеткенбиз таң атканча. Колонкалар бар экен, а, чоң чоң. Жүрүңүздөр, основной залды көргөзөлүк эми, баняны. Бул жагында чакан 3гө 4пү, ошондой бассейни бар. Улуулугу ошол 1,50 окшойт го. 1,70. 1,70 чыгат улуулугу. Аябай жакшы. Бул жакта муздак суусу бар, челек менен кармаганда муздак суу түшөт. Бул жерде эми семечка чагып, супу, ичимдик стол экен да, мындай айтканда. Тамак аш жеп отурган ушул жерде место бар, кааласа ичкериде да отурушса болот. Көбүнесе семечка чагып, сүйлөшүп отурганга жакшы экен негизи. Чыгып эле отура калышат. Бул жагы ажаткана экен да. Бул жагында ажатканасы. Бул жагында душу бар экен, мына, душу бар, караңыздар. А бул жагында отундар туруучу жер. Бул жактан өзүңүздөр отундарды каалаганча салып, могу жака өзүңүздөр каалагандай температурада ысытып алсаңыздар дагы болот экен. Бул жерде отундар кенен болот, кудай кааласа. Бул жагы пары, алыстан тартып кое бересиз, а, алыстан көргөзсө. Бул жерге дагы ошол 6-7 адам, ох, жаман жылуу го, кызытып коесуз, а? Клиенттер келеби азыр, кандай? Азыр клиенттер келет ошо. Бизде парилка өтө жакшы, постоянно клиенттерибиз бар. Алар ошо эмне, бизде чисто отун менен болот. Эми Москвада өзүңөр билесиңер, көп эле электрический. Бизде отун менен болгон үчүн ошо постоянно клиенттерибиз келип эс алып кетишет, келип аш заказ кылышат, манты заказ кылышат, ошентип жеп отуруп кетишет. Пайдалуу эле маалымат айттык окшойт менимче, мекендештерим. Түшүнбөгөн суроолор болсо, номерларына кайрылсаңыздар болот, адрестерин жазып койдук. Ишиңизге ийгилик! Дагы да болсо чоңураак жерге ачкыла, тууганым. Иншаллах. Ишиңиздерге ийгилик чындыгында. Чоң рахмат, сиздердин да ишиңизге Быйыл ийгилик. баня аябай таң издеп калдык да банялардычы, аябай баардык жер запара болуп, мисалы, эми кыш өткөндө көп банялар ачылды. Кудай кааласа, быйылдан кийин жакшы болот деген үмүттөбүз эми. Ооба, ошо биз дагы, кудай кааласа, жаңы точкаларды ачайын деп аракет кылып атабыз. Буюрса, сентябрларга дагы караштырып, баардыгын даярдайбыз, буюрса. Ишиңиздерге ийгилик анда, мекендештер! Чалып байланышып, келип эс алып кетиңиздер. Ушул баня сиздерге 24 саат бою кызмат көргөзүүгө даяр. Группаларын бөлүшүп, жакшы кабыл тилек жазып коюңуздар. Көрүшкөнчө, ассалому алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон 7 орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.